Туугандар, жаңы домдун үчүнчү кабатынан сатылуучу эки бөлмөлүү квартира чыкты. Жаңы ремонт болгон сонун квартира экен. Анан бул домдо суу, свет, природный газ, отопление баардыгы бар. Эң негизгиси, үчүнчү кабат, туугандар. Кийин чыгып түшүп туруш дагы оңой болот. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Менимче, бул сатылуучу эки бөлмөлүү квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Баасы видеонун аягында сөз менен айтылат, а ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган, туугандар. Дареги мен турган жер Черемушка, Сулайман Групп курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында турам. Документтери так, каалаган жерлериңиздерге алып барып, документтерин текшертип алсаңыздар болот. Проблемасы чечилген, техпаспорттары болсо жакынкы күндөрдө берилет экен. Домдун алдын көрүп атасыздарбы, ушундай детский площадка, баардыгы бар. Анан домдун артында, каптал тарабында дагы парковочный местолор бар, кийин келип көрүп кетесиздер. Так, Черемушканын эң негизги көчөсү Абдыкадыров көчөсүн билесиздер. Абдыкадыров көчөсү Гастелло көчөсү менен кесилишет, жанында туберкулезный больница деле бар. Ошол Гастелло көчөсүнө кирип, жогору тарапка 250 метр чыгып келсеңиздер, ушул домду көрө аласыздар. Сатылуучу жанагы эки бөлмөлүү квартирабыз могул подъездде, үчүнчү кабатта. Жакшы жери, могул жакта лифт иштейт, чип менен иштейт экен. Лифттен чыгып эле солго бурулсаңыздар, мына сатылуучу эки бөлмөлүү квартирабыз ушул болуп калат. Баасы азыр видеонун аягында сөз менен айтылат, ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Коридорлорун дагы караңыздар, сонун болуп бүткөрүлүптүр. Так, бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер. Жаңы ремонт, эч жеринде эч нерсе кылбайсыздар, келип эле жашай бересиздер. Эки бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты 68 квадрат метр. Түз кирсеңиздер, биринчи бөлмөсү, экинчи бөлмөсү, жогору тарапта үчүнчү бөлмөсү. Анан, туугандар, санузел отдельно. Мен жалпы аянтын айттым, 68 квадрат метр. Суу, свет, природный газ, отопление баардыгы бар экен. Ылдый тарабы ламинат, дубалдары обой, потолоктору натяжной. Караңыздар, колдон келишинче сонун кылып ремонт кылыптыр. Анан полусквозной, туугандар. Мындайча айтканда, обедтен кийин ушул комнатага күн тиет, а эртең менен нары жактагы конок бөлмөсүнө күн тиет экен. Азыр баардыгын көргөзүп берем. Так, эми экинчи бөлмөсү, мына караңыздар, өтө сонун ремонт болуптур. Потолоктору натяжной, туугандар. Натяжнойду билесиздер, эми эч нерсе болбойт, таптаза, жакшынакай болуп тура берет. Анан, туугандар, мурун бул жердин документи проблема экен эле, эми сөзүн ачыгычы, Ютубта деле жүрөт эле го. Бирок азыр документтери бүт баардыгын тактап, жакшынакай кылып чечип коюптур. Техпаспорттор деле жакынкы күндөрдө берилет экен, андыктан эч камсанбай ала бериңиздер. Ошо Ютубта деле жүрөт эле го, бул жердеги дом незаконно депчи, ал ошол бир жыл мурун экен эле. Азыр уже жакшынакай болуп, документтерин стройкомпания бүтүрүп, кудай буюрса, жакынкы күндөрдө техпаспортун берет экен сиздерге. Эч камсынбай ала берсеңиздер болот. Так, эки бөлмөсүн көргөзүп бердим. Анан могул жер, туугандар, кухня, бирок студия тибинде кылып алсаңыздар болот. Айтайын дегеним, бул жактын нары жагы кухня, мына жерде природный газ бар да, бул жагын зал кылып алсаңыздар болот. Кааласаңыздар, ортосун жанагындай пластиковый айнек менен тосуп деле койсоңуздар болот. Кыскасы, ал жагын чөнтөгүңүздөргө карап ишти кыла бересиздер. Документи баардыгы жайында, менимче, түшүндүңүздөр. Техпаспорту жакынкы күндөрдө берилет. Бул жерде адамдар почти бир 70-80% эле жашайт. Кийин келип көрөсүздөр, адамдар көп. Парковочный местолору деле бар домдун арт тарабында, каптал тарабында. Так, болду окшойт менимче. Анан, туугандар, эртең менен баштап мына жака күн тиет экен, кухня менен ушул залгачы. Анан могул жер медресе экен, туугандар, кыздардын медресеси. Уже кечке маал, обедтен кийин мына ушул тараптан анан наркы бөлмөлөргө, ал жака обедтен кийин күн тиет. Жакшы да эми, квартираңыздар жарык, жылуу, сонун болуп турат күн тийип турса. Коридорлору деле кеңири. Эми санузелин көргөзөйүн, анан баасын айтайын. Домофон деле бар экен. Мына, туугандар, баардыгы даяр, ванналарды орнотуп, аристондорду илип койгон ушундай. Эми ажатканасын көргөзөйүн. Ажаткана могул жакта экен. Мына, туугандар. Эми, туугандар, баарыңыздарды кызыктырган ушул эки бөлмөлүү квартиранын баасын айтайын. Аянты 68, баасы болсо 71, анан 71 000 доллар. Анан кеми бар, туугандар. Айткан баасында эч ким сатпайт. Алып сүйлөшүп көрөсүздөр. Кааласаңыздар, документин деле текшерип аласыздар. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай даяр сатылуучу эки бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик! Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Сиздер болсо ушундай даяр эки бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбай алып коюңуздар. Сонун экен.